Биз бул жерден баклажка прием кылабыз, шаардан прием кылып алып келип, ушул жерге ташып келебиз. Любой эле баклажка городской прием болгон приемкалардан чогултулат. Биз алардан кайра сатып алабыз. Сатып алып, бу жерге алып келип, по цветам сорттоп бөлөбүз. Сорттоп бөлүп, анан пресстеп, экспортко сатабыз да. Биз, получается, жалаң эле баклажка эмес, картон, пластмасс жана желим пластмасстар, алюминиевый банкалар. Бизде бул жерде канистр эмелер жана СТОлордон чыккан, муну биз алып чогултабыз, сорттоп эле, анан переработчиктерге тапшырабыз да. Целлофан деле биз чогултуп, аны деле переработка беребиз. Бул, мисалы, могу нерсенин баары экологияны буза турган нерселер да. А муну биз кайра чогултуп, производительге бергенде, аларга бул сырье болуп саналат да. И эми, получается, мусордон акча кылган нерсе да. Эми биз жылына почти 1000 тоннадай баклажка, мисалы, экспорт кылсак, 1000 тонна баклажка деген Бишкекти бир катмар баклажка менен көмүп койгон объемду жарат да. Анан биз чоң салым кошобуз да экологияны, мисалы, сактап калганга. Мындай ленталар чыгарса болот баклажкадан. Мындай лента чыгарса, бул уже готовый материал да, муну сатса болот. Ушул эле баклажкадан алып, конечный продукт болот. Бир 100-150 миң доллардын тегерегинде оборудование менен техника керек. Биринчиден, өзүбүздүн товарыбызды өзүбүз алып калабыз да. Мисалы, бул азыр Россиядан келет. Анан Россияга биздин акчабыз, получается, Россияга кетип калып аткан болот да. Картон негизи баштаганыбызга 2-3 эле ай болду болуш керек. Анткени могу пресс жок болчу да бизде. Анан Вестнет бизге жардам берип, могу прессти алып бергенден кийин өзүбүз пресстеп кетирип, анан картон да прием кыла баштадык. Эң күчтүү пресстердин бири да бул. Мурун биз пресстеп иштеп жүргөндө бир фурага 12 тонна товар жүктөчүк, а бул пресс менен азыр 24 тонна жүктөйбүз да. Объемду эки эсе кыскартып берет да бул машина, эме, аппарат. Бир күндө бир 3-4 тонна мощность жетет да, 3-4 тонна иштеткенге. Биз чогултабыз, сорттойбуз, мусордон бөлөбүз, тазалап туруп, ушинтип пресстеп туруп, анан кийин аларга переработкага беребиз да. Шаар боюнча бир 50дөй приемный пункт бар да. Анан ошол эле приемный пункттарга адамдар өзү эле сорттоп алып барып берсе, бул жумуш кыйла жеңилдемек да. Анткени биринчиден, жана мусоровоздор ташып кетип аткан мусор габаритный мусор болуп саналат да. Жана мусоровозго негизи бир 12 тонна, 15 тонна мусор бата турган болсо, ал жерге баклажка эми көлөмдүү да, баклажка үчүн 5-6 тонна эле мусор батып калып атат да. Жалгыз эле баклажканы алып койсо эле, тазалыктын эле жумушу эки эсе кыскармак да. А экинчиден, ошол эле приемный пункттарга өткөргөндө адамдарга биринчиден акча болуп калат. Ошол эле нан, мисалы, 1 килограмм баклажка алып барып койсо, эки лепешка сатып алса болот ошол акчага. Биздин да жумуш жеңилдемек. Анткени буларды приемкаларга кир бойдон алып барып берет да, үйдөн чыкканда таза болот да, биз кымбатыраак сатсак болот аны деле. Мисалы, полигонго алып барып төгүлгөндөн кийин жетишпей калат терилгенге, анан көп эле өртөнүп кетет. Мисалы, экология бузулуп атат, мамлекет жардам бербейт дейт. Эл деле өзүн өзү тарбиялап ушунча болсо, экологияга чоң салым болмок да, экологияны сактап калганга. Ошон үчүн мен элдерди ошого чакырат элем, үйдөн өздөрү сорттоп, мисалы, бар түрүн эмес, просто ТБО менен эле бытовой отходду айырмалап эле, ошол ТБО эле чогултса эле, бул почти жана свалкада өртөнүп аткан түтүндүн 50%ын кыскартып коет да бул нерсе.